Мамлекеттик ипотекалык компания өкмөттүк турак жай программасына катышуу үчүн арыз берүүнүн жаңы электрондук процессин ишке киргизүү жөнүндө маалымдайт. Бул жарандардын убакытын жана чыгымдардын үнөмдөөчү, ыкчам, ыңгайлуу жана ачык процесс. Компаниянын 3w.gig.kg сайты аркылуу катталып, арыз берсе болот. Баштапкы каттоодон өткөндөн кийин сизге жеке кабинет ачылат. Жеке кабинетте маалыматтын баарын толтургандан кийин, арызды жөнөтүү үчүн сиз идентификациялоо процедурасынан өтүп, өзүңүздүн жана жубайыңыздын жеке маалыматын иштетүүгө макулдук берүү зарыл. Идентификациялоо процедурасынан өтүүнүн жана жеке маалыматты иштетүүгө макулдукту берүүнүн эки жолу бар: жашаган жериңиз боюнча жергиликтүү мамлекеттик администрация жана коммерциялык банктар аркылуу, уюлдук операторлордун жана коммерциялык банктардын мобилдик тиркемелери аркылуу. Жеке маалыматты иштетүүгө макулдук коюлган талаптарга туура келүүсүн текшерүү үчүн мамлекеттик органдардан электрондук сурамдарды жүргүзүүгө керек. Мындан ары сизге маалыматтарды алуу үчүн кезектерге туруунун кажети жок. Жеке маалыматты иштетүүгө макулдук бергенден кийин, мамлекеттик органдардан сурамдарды жүргүзүү үчүн акысын төлөө зарыл. Электрондук төлөм кызматтары аркылуу төлөсө болот. Каттоо боюнча суроолоруңуз болсо, gig.kg сайтына өтүңүз.